Жарыя: Талас облустук Али ибн Аби Талиб атындагы ислам медресеси 2022-2023 жаңы окуу жылына студент балдар жана кыздарды кабыл алат. Али ибн Аби Талиб атындагы ислам медресеси төмөндөгү документтер менен кабыл алат: тапшыруу анкетасы, ата эненин арызы мүдүргө, медсправка 086, жашаган жеринен справка, айыл өкмөтүнөн паспорт же туулгандыгы тууралуу күбөлүк копиясы, 3×4 сүрөт, эки даана, 9-класстын күбөлүгү же 11-класстын аттестаты оригиналы керектелет. Дело го салып келүү. Кабыл алуу 2022 жылдын 1-июлунан 30-июлга чейин жүргүзүлөт. Али ибн Аби Талиб атындагы ислам медресеси төмөндөгү милдеттерди мойнуна алат: мударистер, мугалимдер менен камсыздоо, жатакана жана китептер менен камсыздоо, 3 жыл илим алган студенттерге шарият жана араб тилинин орто билимдүү диплому. Али ибн Аби Талиб атындагы ислам медресеси төмөндөгү илимдерди окутат: Куран, хадис, фикх, шарият илими, араб тили жана грамматикасы, тарбиялык сааттар, адеп ахлак сабактары. Биздин дарек: Талас районуна караштуу Кумарык, 40 лет айылы, Канат Кушубеков көчөсү, номер 5, каналдан өткөндө. Байланыш телефондору: 0504 07 07 12, 0555 04 80 01, 0772 13 67 59.